Америкалык 1,5 жаштагы бөбөк интернет жылдызына айланды. Бул тууралуу чет элдик маалыматтар каражаттары кабарлады. Белгилүү болгондой, аз гана убакыт ичинде көптөгөн интернет колдонуучулардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон 1,5 жаштагы бөбөк өзүнүн тайэкеси Аристотель Политеске атаандаштык жаратууда. Аристотелдин эжеси Катина Бехим 1,5 жаштагы баласын кийинте албай убара болуп жаткан маалында аны сүрөткө тартып алган. Ал сүрөттү Инстаграм баракчасына киргизген соң, бул сүрөт анын модель болуп иштеген инисинин сүрөтүнө абдан окшошуп калганын байкаган. Бул окуядан тартып Катина баласын инисине окшоштуруп, сүрөткө тартып, Инстаграмга жаңы баракча ачып киргизе баштаган. Аз убакыттын ичинде ал баракчага жазылгандардын саны 20 000 адамдан ашкан. Кичинекей моделге суктангандардын саны көбөйүп, дагы кызыктуу сүрөттөрдү күтүшөөрүн айтышкан. Сиздер менен аалам жаңылыгын бөлүшкөн Жылдыз ТВ каналы жана мен, Кудайбердиева Нуржан. Эгер видео жакса, лайк басыңыздар. Сиздерди алдыда мындан да кызыктуу жаңылыктар күтөт, андыктан биздин каналга катталыңыздар.